Түзөөдө BBC саламатсыз дарбы. Лондондун соңку жаралык жаңылыктар менен тааныштырабыз. Студияда Кубат Касымбеков. Ак үй үчүн атаандаштык. Тед Круз республикачылардын алгачкы номинациясына ээ болду. Хиллари Клинтон аз гана айырма менен жеңишке жетти. Бразилия Зика вирусунан улам Олимп оюндары токтотулбай турганын билдирди. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму чукул кырдаал жарыялады. Музыка согуштун тактарын тазалайбы? Жарандык согуштан жабыркаган сириялык балдардын өнөрлөрүнө күбө болобуз. Президенттикке талапкерлерди алгачкылардан болуп тандаган АКШнын Айова штатында рейтингди баштап келаткан Дональд Трамп республикачылардын номинациясына ээ боло албай калды. Ак үй үчүн атаандаштыктын алгачкы сыноосун ал Тед Крузга алдырып жиберди. Демократтардын талапкерлиги үчүн катуураак таймаш жүрүп жатат. Хиллари Клинтон аз гана айырма менен Берни Сандерстен алдыга озуп чыкты. Президент ким болорун аныктаган биринчи добуш берүүчүлөр. Алар бир нече айдан бери элдин оозунан түшпөй башкы талапкер болуп жаткан кишини тизгиндеп коюшту. Дональд Трамп жарыштан чыккан жок, бирок бул жолку да утулду. Силер өзгөчөсүңөр, биз кайра кайтып келебиз. Баса чынында эле мен бул жакта ферма сатып алышым мүмкүн, мага жагат, деп айтты Дональд Трамп. Талапкер болуу үчүн жарышта анын республикачыл атаандашы Тед Круз алдыга чыкты. Көңүл бул кишиге бурулушу ыктымал. Флоридалык сенатор Марко Рубио. Ал үчүнчү келгенине ыраазы. Анткени демократтар так ушул кишиден кооптонуп турат. Демократтардын жарышында болсо, Хиллари Клинтон менен Берни Сандерске берилген добуштардын айырмасы аз гана. Мурунку мамлекеттик катчы мындай күрөштү баштан өткөргөн. Айовада ал жеңип чыкты. Мен америкалык реформаторлордун узун катарында турганыма сыймыктанам. Биз үчүн бир орунда туруу жарабайт. Америкалыктардын жашоосун оңдоо үчүн алдыга карай чогуу жол табабыз. Анын каршылашы болсо өзүнүн күчүнө ишенерин билдирди. Бул жолку жарыштын жыйынтыгын алдын ала болжоо абдан кыйын болууда. Бир эле штат добуш берди. Ак үйгө чейин дагы далай жол басуу керек. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму Зика вирусу боюнча глобалдык чукул кырдаал жарыялаганы менен Бразилия мындай абал Риодогу Олимп оюндарына таасирин тийгизбестигин билдирди. Чиркөөлөр аркылуу тараган бул вирус миңдеген ымыркайлардын майып болуп төрөлүшүнө жол ачууда. Эксперттер бул илдет башында болгонгондон да тез жайылып жатканын айтышууда. 4 айлык боюнда оорубайын Зика вирусун жуктурган болушу мүмкүн экенин укту. Илдетти дүйнө боюнча саламаттык көйгөйү деп жарыя башта. Сера Ферейра да Сильванын көзү кызарып турганы Зика вирусунун белгиси. Эки айда төрөгөнү жаткан булайым анализдин жыйынтыгын күтүүдө. Сарсанаа болуп бүттүм, дейт ал. Денеси Зика вирусуна мүнөздүү кызарып, ооруп жаткан экен. Бразилияда төрөлгөн миңдеген ымыркайлар сыяктуу эле Аника Викториядагы мээси кичинекей болуп төрөлгөн. Аны колду селкилдетип турмайча ыйлай берет. Апасы Макейла де Сузанын айласы түгөнүп турат. Азыр төрөбөш керек. Вирус кайдан келерин эч ким билбейт, дейт ал. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму чыгарган декларация кошумча каражат алып келет. Ымыркайлардын мээлери гана жабыркабастан, башка да көйгөйлөр чыгууда. Башы кичинекей төрөлгөн бул баланын колу буту да жылбайт. Бул баланын кыр аркасы жапа чеккен. Денени кыймылга келтире турган нерв системасы иштебей, бул бала колу бутун кыймылдата албайт. Вирусту жайылткан чиркейлерди жок кылууга басым жасалууда. Бул ишти аткаргандар үйлөргө да кирип келүүгө укуктуу. Колунда баласын көтөргөн Макейла кантип чоңойтом деп кабатыр. Бул көз караш мээнин функциясынан кабар берет. Бирок бул кризис эмнеге алып келерин болжоо кыйын. Зика вирусу боюнча соңку жаңылыктарды BBC Kyrgyz.com сайтыбыздан таанышып туруңуз. Азыр дүйнөдөгү башка кабарлардын кыскача топтому. АКШнын дрон чабуулу Афганстандын чыгышына берүү таркаткан Ислам мамлекети тобунун радио станциясын жок кылды. Курман болгондордун саны азырынча так белгисиз. Соңку эки айда Халифаттын үнү аттуу радио FM жыштыктарынан мыйзамсыз уктурулуп жаткан.
Кытайдын башкы дипломаты Түндүк Кореянын өзөктүк курал программасы боюнча сүйлөшүү үчүн Пхеньянга келди. Ву Давей Түндүк Корея өзөктүк сыны өткөргөндөн кийин Бээжин жөнөткөн алгачкы чабарман. Бээжин буунун Түндүк Кореяга карата санкцияларын колдоо алган менен АКШ бул өлкөнү көзөмөлдөгүсү келет деп билдирип келет. Европа кеңешинин президенти Дональд Туск Британияны Европа биримдигинен чыкпоого көндүрүүнү көздөгөн сунушун жарыялады. Британия уюмдагы мүчөлүгү боюнча референдум өткөргөнү жатат. Туск Европа долбооруна шек келтирбестен премьер-министр Дэвид Кэмерондун тынчсыздануларына көңүл бурарын айтты. Сунуштун алкагында Британия Европа биримдигиндеги мигранттарга берчү төлөмдөрдүн айрымдарынан кутулушу мүмкүн. Музыка адамдын жан дүйнөсүндөгү тактарды тазалоого жардам берет. Бир композитор бул ыкманы Ливандагы качкындар лагеринде колдонууга бел байлаган экен. Нигел Осборн сириялык өспүрүмдөр ырдоо жана бийлөө курстарына барса, жарандык согуштун травмасынан арылат деп ишенет. Сириялык качкын балдардын мындай өнөрлөрүн көрүү өтө сейрек. Алар бул жаңы өнөрлөрүн мектептен эмес, Ливандагы Бека өрөөнүндөгү чатырлардын ичинде үйрөнүшкөн. Алар өз элинин ырларын, жомокторун айтышууда. Кинар Алепподон келген. Ал бул балдар менен иштешет. Биз музыка аркылуу дем алып, ырларыбыз аркылуу өзүбүздү таанытабыз. Биз көбүнчө ырларга басым коюп, кайгылуу абалды унута алабыз. Бул алардын психологиясына өтө маанилүү жана өзүлөрүн туура алып жүрүүгө жардам берет. Бириккен Улуттар Уюмунун айтуусунда азыр 2 миллион сириялык балдар мектепте окуй алышпайт. Сава бул программаны атайын сириялык балдар үчүн баштаган. Бул топ британиялык композитор Нигел Осборн менен бирге иштешти. Ал музыка аркылуу Боснияда, Палестинада дагы согушка туш болгон балдарга билим берген. Искусство аркылуу балдарга жардам берүү алардын моралдык эле эмес, физикалык абалы үчүн дагы мааниси чоң. Себеби согуш балдардын кыймылдашына, дем алуусуна, денесиндеги химиялык процесстерге терс таасир тийгизет. Музыка муну оңдой алат. Изра Хом шаарынан келген. Эгер мүмкүн болсо, Сирияга кайткым келет дейт. Бирок анын кайта турган жери бул. Соңку 3 жылдан бери жашаган лагери. Сирияга жетүү азыранын кыялы гана. Эми спортто футболдон баштайлы. Stoke City Премьер Лиганын трансферлер терезесинин акыркы күнүндө эң көп каражат сарптаган клуб болуп калды. Ал Жанелли Имбулланы 26,3 миллион долларга Портодон өткөрүп алды. Эвертонда чоң келишимге кол коюп, сенегалдык футболчу Умар Ниассени Локомотив Москвадан 19,4 миллион долларга чакырды. Январдагы трансфер терезесинде Премьер Лига сарптаган каражат 252 миллион долларга көбөйдү. Мушкер Флойд Мейвезер кайрадан беттешели деп өтө көп сандагы чакырууларды алганын айтты. Миллиондогон долларлык сунуштарга карабастан Мейвезер кайра рингке кайтып келбестигин билдирди. Ал өткөн сентябрдагы 49-чу жеңишинен кийин спорттон кеткен. 38 жаштагы мушкердин филиппиндик Мэнни Пакьяо менен беттеши эң кирешелүү деп мүнөздөргөн. Бразилиялык футбол жылдызы Неймар көз боемочулук боюнча испан сотунун алдына келди. Бразилиялык инвестиция фирмасы Неймар 2 жыл мурда Сантостан Барселонага өткөндөгү акча маселеси боюнча сотко кайрылган. Бул фирма Барселона Неймарга расмий айтылган 74 миллион доллардан кыйла көп акча төлөгөн деп ишенет. Барселона менен Неймар дооматтарды четке кагып келет. Берүүбүздүн соңунда эми кызыктуу кабарга көңүлүңүздү буралы. Испаниянын Канар аралдарында Европадагы алгачкы суу алдындагы музей курулуп бүттү. Атлантика аттуу музейге 300 жылга чейин кебелбей турат делген 300 скульптура коюлду. Айкелдердин арасында селфи тартып жаткан жубайлар жана качкындар кризисин көрсөткөн фигуралар да бар. Эми бул аймакка туристтер агыла баштаса керек. Бул жана башка жаңылыктарды биздин сайтыбыздан таба аласыз. Дерегибиз bbc.kyrgyzchekit.com сайтыбыздан жаңылыктарды окуп, радиодагы уга аласыз. Окуялардын өнүгүшүн BBC сиздерге эртең дагы айтып бермекчи. Студияда Кубат Касымбеков болду. Аман туруңуздар.